Адамзаттын өмүрү мезгилге окшош. Өмүр жазы жаштык кез болсо, өмүр көзү турмуштун ачуу таттуусун көрүп, чыйралып, акыл менен иш кылып калган убак. Спектакльде койгон чыгармачылык топтун өзөгүн жаштар түзөт. Үч дос кыздар бирөө өткөндө катуу эстерине келишет. Бирөө арасында өтүп кеткенде ошондо ал кандай эле, кандай эле. А мунун жүрүшүндө алар бул турмушта эгенде баягы турмуштагыдай. Бир күнү жакшы сүйлөшөт, бир күнү жаман сүйлөшөт, урушат дейт, турмушта кандай. Ошондой болуп анан өтүп кеткенде биз эң жакын адамыбызды жоготконубузду кеч түшүнүп калат экенбиз да. Актриса кесиби ары татаал, ары кызыктуу. Кесипкөй актриса кайсы гана роль болбосун, аны мыкты аткарып, каармандын образына кирип, көрүүчүнүн жүрөгүнө жете билүүсү керек. Ал эми атактуу актриса эмгек жолунда көп кыйынчылыктарды багындырып, олуттуу татаал ролдорду аткарып келет. Жамиля Сыдыкбаева грим бөлмөсүндө даярдык көрүп отуруп, сахнага биринчи жолу чыгып жаткандай толкунданып турганын айтты. 79 жылы ушул академиялык улуттук драма театрга келген. Эмгектен кени анан ошондон бери баягы сахнада эмгек кылып атам. Ушул биздин театрдын ыйык сахнада. Эми ар бир артист үчүн ар кандай да эң кандай роль болбосун, ар бир роль өзүнчө кымбат. Өмүрүнүн 50 жылын театр жана киного арнаган актрисанын чыгармачылык кечесине сахналаш достору, кесиптештери келишкен. Мен Жамилянын бүгүнкү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм дагы. Келечекте дагы ролдорду жаратсын, талбасын, чарчабасын, карыбасын деген тилекти айткым келет. Жамиля менен 3 жыл мурун таанышкам. Аны менен тааныш болгонума кубанычтамын. Жамиля абдан таланттуу жана башкачалардан өзгөчөлөнгөн актриса. Ал ойногон бир спектакльдин режиссёру болуп, аны менен чогуу да иштешип калгам. Жамиля абдан жөнөкөй, жылы зоору менен оорубаган, оор бастырып анан эң негизгиси мунун интеллектуалдык деңгээли абдан бийик да. Өзгөчө мунун эмеси классикалык ролдорду мыкты ойнойт. Кыргыз актрисаларынын эталына айланган Татүбө Турсунбаевадай өзгөчө талантка ээ актрисалардан кура эмеспиз. Алса кино жана театр актрисасы Жамиля Сыдыкбаева Курманжан датка энебиздин ролун өзгөчө ийине жеткирип аткаргандыгы үчүн көпчүлүк көрөрмандардын жүрөгүнөн орун алган. Жамиля Сыдыкбаева өзгөчө таланттуу жана профессионалдуу актриса десек болот. Асель Сыдыкова, Жолболду Байсаев, Ош Прим жаңылыктары.